Жеңи жок акын 20 жашка толуп, Аксыдан чыккан Нурмолдо акынды жеңип, таластык атактуу акын Эсен Аманды, анын кызы Наркүлдү жеңип, түндүк түштүккө аты чыгып, ак таңдай акын аталып турган маалда Арыстанбектин атагын алыстан угуп, ошол улуу акынга барып учурашсам, анын бир батасын алсам, андан бир ырдоо ыкмаларын үйрөнсөм деген ниет менен жанына жигит ээрчитип алып, ушул Арыстанбектин айылына барып калат дейт. Ошондо Арыстанбек 60тан ашып, айыкпас дартка чалдыгып, обочо жерге үй тигип, эч кимди каалабай, өзүнчө эс алып жаткан маал экен дейт. Эшиктен жеңи жок жолдошу менен салам айтып кирип барса, Арыстанбек башын көтөрүп, болор болбос башын ийкеп, анан кийин кайра жастыкка башын коет экен дейт. Ошондо жеңи жок ичинен тырчып, жанында турган жолдошуна: «Бул бизди каалабаган, жактырбаган адамга эмнеге учурашмак эле, жүр, кеттик», — деп калат экен дейт. Ошондо жанындагы жолдошу: «Эми антсек болбос, сен атайы келгенден кийин Арыстанбекке учураш, анан кийин калганын көрө жатарбыз», — деп айтат экен дейт. Ошондо жеңи жок Арыстанбек акынга карап, моминтип ырдап турган кез экен дейт. Аманмын, кабам, Арыстанбек, адамга элең айттың, далай кеп арызып келдим сени издеп. Эсенмин, кабам, Арыстанбек, элгең айттың, далай кеп эңсеп келдим сени издеп. Нукура сизде акындын нускалуу сөзүн уксам деп, уюп келдим сени издеп. Ашкере сизде акындын алтындай сөзүн уксам деп, алыстан келдим сени издеп. Бойлоштум уулуң Арыстанбек, бүткүл кыргыз чогулса, булбул болуп сайрадың, урап тилиң кайрадың, бузук ишке барбадың. Боомдон соккон шамалдай боздотуп сөзүң айдадың. Карылык жашка толупсуң, каралла сакал болупсуң. Каралап келдим өзүңө, кадоо салгын сөзүмө. Ырчылыгым жок болсо, жаш экен деп санабай, көңүлүмө карабай, тикең айттың көзүмө. Жерде өткөн эр Манас, жерим менин кең Талас. Түп тегимди сурасаң, калың кыргыз ичинде уруум кытай уругун, сол кара тал эл болот. Көөдөн кезден кабеке көргөн күндү мен айтсам, көздөн жашым сел болот. Жашымда жетим калганмын, жабыркап өскөн баламын. Жалбарсам да эгедер жетимдин тонун кийгизген, жетилтпей мени күйгүзгөн. Козу баккам коктуда, кой кайтаргам чокуда, кокуйлап нечени ыйлагам, койго жетпей кубалап, калың токой аралап, бутумду тикен жаралап, жараттан чыккан кош кылган агып кетчү салаалап, Алланын берген дартынан, жетимдиктин зарпынан, айыл ичин аралап, эркин басып жүрө албай, даалай көргөн кордукту бай балдары басмырлап, желкеме камчы тийгизген, жетимдигин билгизген. Көзүмдөн жашым тамчылап, кийген кийимим самтырап, коногу кылгам ар жерди, мага окшогон алсыздын анда кыйналганын ким билди? Бир жылы чоң той болду, төрт тубан эли чогулуп, калк башкарган кадырлуу катарлап ак үй тиктирип, казылуу нече бээ сойду. Кемегенин башында эт бышырган жигиттер жымаланып кашымда олтурат элем сексейип, сары күүдөй чекчейип. Той башкарган эмеси мени көрүп зекиди: «Ала кишиң аялда залалы тиет баарына, от башынан куугула. Жетим өлсө бир солук, жетим өлсө бир солук, желкенен алып сойгула». Жан соогалап жалбардым, ажалымдын жогунан качып чыктым тобунан. Таяке тайым табам деп Аксыга кеткем тентиреп, асырап алар жетимди андан агайындын жогунан. Аксыга барып жай таптым, алтын болуп куш таптым, аркырап аккан суу таптым, аземиң артык журт таптым, агайын тууган дос таптым, көркөмүң артык тоо таптым, көңүлү куунап эл таптым, шалысы бар жер таптым, жаанысы бар эл таптым. Адыр адыр тоо бастым, аскасы бийик зоо бастым, кадырымды билүүчү ай чырайлуу периште, айнекте асыл жар таптым, тектир тектир. Жер бастым, тегимди тербес эл таптым, кырк аркырга тоо бастым, кыз жок эл таптым, дары таптым дартыма, даңкым өстүң артыла, эл аралап ырдадым, эссиздерди сындадым, эстүүнүң эдип сыйладым, күкүрттөй үнүм жактырган, күрүш берип бактырган, алдыма тулпар мингизип, асылдыгын билгизип, арзыган жарым көк сулуу, аны да колго тийгизип, ажынын уулу Сулайман, абир алган кудайдан, жетимдин тонун кийгизбей, жетимдигин билгизбей, желкеме камчы тийгизбей, ала чапан кийгизбей, алсыздыгын билгизбей, аркама камчы тийгизбей, аргамак тандап мингизип, ак парча кемзел кийгизип, алып жүрүп жанына, менин айкын кылган барына. Эрезеге жеткенде нурмал деле менен айтышып, шарыя сөздөн тартышып, атыккан ырчың атанып, атагым тарап кеткенде, атайын келдим Таласка, арбагың улуу Манаска, атаган атарман күн, ата журтту көргөндө, армандуу көңүл бөлүндү, айласыз жашым төгүлдү, ата энемдин арбагы алдымдан тосуп жол берди, агайын тууган эмеспи, алыс жакын чогулуп, аксыдан алыс жүрсөм да, адашып элден күйсөм да, амандашып кол берди, эл чогулган жыйында, эсен аман кайра, атагы журтка жарыя, алдымдан тостуң ыр баштап, өткөн жерден жүр баштап, Сары Өзөндү сагалап, жан карашты пааналап, жакшылар менен жанашып, жарчылык жолун талашып, казак кыргыз аралап, акындыгын дааналап, атагың арткан кек сачал, алдымдан кыйын тооруду, элсиз деп мени кеңшерди, алсыз деп айтып каңкарды, тексиз деп айтып теңселди, бура баспай буйдалдым, бугумду катып ичиме, бутумду сунуп суй салдым, Алла Таала кудурет абир бер деп жалындым, табият берген тартуулап, өнөрүмө багындым, парвардигер кудурет паана болуп өзүмө, эсен аман ылчыны кенчерип тойдо жеңгемин, анын эсебин колго бергемин. Той тараган эртеси Карабет ага Наргүлдүн кылыгын айтып берейин, калыс сөзгө келейин, султандары тукуруп, суккатындай Карабет, албарсыдай апсайып, алдартына карабай, адамбы деп санабай, акындыгын баалабай, айтышамын деп келдиң, аркы терки сөз айтып, абийир жок бул катын, айландың абдан кетинди, аябай жаман эсирди, кары жаштын ичинде Карабет катын калтарбай, калың элден жалтанбай, сөзү кандуу ок экен, күйгүзүп ичи чок экен, жайып таштап уятты, жан жерин жалса ыргалып, ары бери калчады, аксакалы баш болуп, аржаңдашып күлүштү, абирсиз сөзүн укканда айласыз бою бүрүштү, бети койбой кызарып, кезеленип токтоду, бетпе катын уялбай, кей жай сөздөн козгоду, белден төмөн кетишип, бет ачылар окшоду, жарданышып олтуруп, жалмаңдаган катынга жалгыз сөзүн айттырып, жалпы баары каткырып, тамаша көргөн баарына, таш караң эсен карыга, Наргүлдүн сөзүн кайрып, устакан тарттым учалап, жото жилик ортолоп, табак тарттым астына, нарын кылып үймөлөп, чучук кестим үстүнө, аш болсун деп жегениң, ак серке куйдум күптүнө, каткырышкан күлкүлөр кам булгандай тоголду, карап турган калайык качып бирден жоголду, мээрим төгүп кудайым, анам менин ишим оңолду. Калкырчысың Арстанбек, кабарыңдың көп уктум, Анжияндың аркалап, Алымбекти пааналап, ырдап кеткенде уктум, коконгандын ордодо, коно жүрүп бир жылда, ордо толоң ырчыны сындап кеткенде уктум, омурткасын оңторуп, озуп кеткенде уктум, оболотуп собонун созуп кеткенде уктум, оңду солду күүшерткен залкар акын деп уктум, ою терең деңиздей чалкар акын деп уктум, карыядан кеп уктум, калыс ырчы деп уктум, аксакалдан кеп уктум, акылман ырчы деп уктум, ошолордон көп уктум, ойчул акын деп уктум, ошон үчүн келгемин, Аксы деген жердемин, аруу талант элдемин, айтып бүттүм болгонун, атактын кантип конгонун, жашырбастан талдап бер, жаныңдагы жеңи жок, эми жаман жакшы болжол. Жеңи жок ырдап бүткөндө Арыстанбек акын ордунан оңдолуп туруп, жеңи жок ыраазычылык менен карап, жанында турган комузун күүлөп, салмак менен жеңи жокко минтип жооп берип турган кез экен дейт. Абаңда даң алтындай жаштын бири жок. Эсенби, балам, жеңи жок, кечен сөз айттың, кеми жок. Эмики күндө абаңда да эсил бир жаштын бири жок. Тили карак, чырагым, термедей сөздү курадың. Темир тоо жылып көзсө да термелбей турган курагың. Келишимдүү, чурагым, кестедей сөздү курадың. Керме төө жылып көзсө да кебелбей турган убагың. Байкоо салдым сөзүңдү, баалап турам өзүңдү. Сыноого салдым сөзүңдү да, толтурдуң сынга өзүңдү. Бушкагыңа теңебей, борон урса кенебей, колумду басып, бой салып да, 20да жашың бар, жаш жолборстой башың бар. Келбетиңди байкасам, жан бүткөндү теңебей, жамгыр сөксөз кенебей да, кериде басып, бой салып, как 20 жашың бар да, кабылан сүрдү башыңды. Менин бир жайым сурасаң, кара сакал болсом да, кадимки күнүм өчө элек да, кадырым журттан кете элек. Ага сакал болсом да, аргендей үнүм өчө элек, атагым журттан кете элек. Жер ортонуң өссөм да, комуз күйүм көп эле, ырдарырым бол эле да, азар салсаң баркарсың, адамга жайым айтарсың. Арсар кыл өңүң азыңкы, албетти денем басыңкы да, Аллага айтар арзым бар. Алда качан башталган, арылбай жүргөн дартым бар. Ажалдан алыс качсам да, даң азыр эйил жалаңгыч. Алды артымдан айгалап, айламды жаман кетирди, айласыз эсер эсирди. Урмат менен тоспойт деп урунба, балам, жеңи жок. Калк алдында шаңчыганда, кар суусундай таңчыган, тоо алдында шаңчыган, тоо суусундай таңчыган. Бууракандай абаңдын да булкунган күчү эми жок. Айтылуу мендей абаңдын арыстандай түрү жок, ак маралдай сүрү жок, ак ботодой жүнү жок. Таң алдында сайраган таңчы күнүн кайраган, бул дошу жок. Алсырап барам күндөн күндө, абакеңдин соосу жок. Айтканыңдын баары чын, туура 16 жашымда Алымбектин кашында даң аралап аксы көргөнмүн. Жер сорусу жарыктык абылетим тоосуна, кожо жаш учкан коосуна абайлап көңүл бөлгөнмүн. Баш ата суусу жарыктык, бутуңду салсаң бул болот, суусунун гана ич утканда да ичиң муздап кыш болот. Арчалары түз болот, көлө көлө уктасаң, ак жайдын күнү күз болот. Кызыл тазыл кийинип кечке маал болгондо, шынарлашып кыз жигит да, жеңелерин жетелеп, бири биринен эркелеп, токойдун ичи жыш болот. Кара чачтуу моймон көз да кашын серпип койгондо, майран жүрөк түз болот. Ал айтканың дагы чын, шайыр көп эл болот, шакылыктап күлүшүп да, айткан сөзү кер болот. Кодура талдай жанашып, биринен бири талашып, ырчымын деген көп болот. Ак жаандай сабаган ашкерең ырчы жок болот. Карып калган чагымда да калпты кантип айтайын? Жаз күнүндөй бүрү жок, күз күнүндөй мөмө жок, күн түндөп айтар ыры жок да, Манастан анча чыгы жок. Эсен аман ырчыны Аксыдан келген бир бала жеңип кетти деп уктум. Эңшерип аттан оодарып эңип кетти деп уктум. Эсен аман эски ырчы да, элге жаккан кек сырчы. Томоктун болчу молдосу, айтыштын болчу жоргусу. Нуска сөзгө нар эле, даң айтканыңдай бар эле. Кызыл тили куруч эле, ырчылардын буруч эле. Казак кыргыз чогулса да, какшап ырдап турчу эле. Казак элге барганда кыргыздыгы билинбей, эки тилде бип бирдей даң эл ырдап жүрчү эле. Эсекемдин эңгениң элде айтылчу сөз болгон, ал деген сүйүп жар болгон да, атагың элге шар болгон. Катын ырчы кыямат, айткан сөзүң аламат. Таластагы бир тойдо да Наркүлдү мен да көргөнмүн. Нурмолдо баштап бир тобу жалаңдаган ырчылар жайнап күлүп, каткырып да, акынмын деп наз кылып, айтышам деп шаштырып, артынан калбай ээрчиген. Ылгап көрсөм, сөздөрүң даң ырчылыгы бар экен. Ажары бар алынча, шыңга бойлуу чекир көз, айткандары шар экен. Кажан кара сөздөрдү тамырдай жууруп жиберген, калпы шери бар экен. Карынан алса капырың, кар бурушуң урса да, катарлап адам турса да, кара өзгө сөзүң айтканда кайра тартпас жан экен, айтканыңча бар экен, атагы бар чоң киши, айтышпай турган жан экен. Аны балам, жеңгениң да Алланын сага бергени. Адигине Нурмолдо аяз сөзү бир жорго, дагы бир тойдо көргөмүн да, даанадап көңүл бөлгөмүн. Моюн сунган куранга молдолугу бар экен, нур төгүлгөн бетинен да, сымбатың ашкан жан экен. Шарияттан шар экен, сөзөккө миң кетирбес, сүйлөгөнү куруш экен. Пайгамбардын тарыхын балкып ырдап турганда, баа жетпеген мүлк экен. Аны жеңген жеңи жок, акындыктан теңи жок. Ырдасаң, сөзүң зор экен да, түбү терең ур экен. Сени менен беттешкен ырчылардын шору экен. Акындыгың зор экен да, айтышкан адам кор экен. Айт дедиң, айтып калайын, кобуз күүсүн черткенде так келтирең албаган тайкылыгың бар экен. Термелтип, колду бош таштап, жандырып ийип, күүңдү жаздырган жайың бар экен. Санас сөзүң саз экен, сайраган жайың бар экен. Санжырага келгенде да, уурулардын тарыхын оң сол кыргыз канатын мындай элеп айтпаган, сылтыган жериң бар экен. Ушул айткан сынымды уксаң, балам, жеңи жок, ак калпактуу кыргыздан даң алпакыны болорсуң, айтышарга теңи жок. Атың бир, балам, жеңи жок, пейилимден чыккан сөз эмес. Периштелер айт деди да, эгемдин берген белгисин айтпай коер эрким жок. Көк сулуунуң алам деп каргышка калып калыпсың. Артыңдан балаң ээрчибей да, көңүлүң толкуп элчибей, бир ташы кем чоң дүйнө, арман толор ишиң жок. Кабатыр болбо сөзүмө да, тоодой мүшкүл түшсө да, томуктай кылып көтөргөн таң калам пенде күчүнө. Шаймерден сени колдосун да, бар бердигер кудурат, бааналап ишиң оңдосун. Камбар кан баба кол берсин да, кыдырдарып жол берсин. Эми ырчылык жайын айтайын. Ырчы болсоң, сынчы бол, зөкүрдү шабар камчы бол да, кургак жерге тамчы бол, дүлөйлөргө кулак бол, чөлдүү жерге булак бол, аргымак минген баатыр бол, даңалсыздарга жакын бол, түлүк минген күчтүү бол, күйдүргөнгө миздүү бол, жесирлерге жөлөк бол да, жетимдерге көмөк бол, камкорлорго касап бол, калпычыга мазак бол, ууруларга айгак бол да, уйкучуга сайгак бол, бечарага калка бол, беделсизге арка бол, аш тойлордо мырза бол да, алкымыңдың агылбай акындарга нуска бол, кар өзгө болбой калыс бол, кошоматтан алыс бол, усталарга балка бол да, баатырларга калка бол, коркокторго куруш бол, кош сөздүүгө буруш бол, карыяга кайрым бол да, алы жокуң айбар бол, ашы жокуң айран бол, эрегиш чыксаң, элчи бол, эл журтуңдун кенчи бол, той аштардын көркү бол да, тону жоктун бөркү бол, челек кармар жетик бол, жардыларга кешик бол, жармаштарга эшик бол да, караңгыга тешик бол, жери жокко конуш бол, эти жокко союш бол, пейилдүүгө бейпил бол да, ынсаптууга байыр бол, мүлдө журтка шайыр бол, таразанын ташы бол, ырчылардын башы бол, калктын зарын зардап өт да, качан кыңырын ырдап өт, калк көңүлүн чалгытып, каниет алып жыргап өт, элдин зарын зардап өт да, эзел кыңырын ырдап өт, эл көңүлүн чалгытып, эргүү алып жыргап өт. Уламадан улагында улардай таңшыр убагың, кезинде минтип айткан деп, тек сактап сөздү кубагын, сана сөздүн чубагында сабап айтар убагын, сана тартпай куунап өт, сакадай болгон чырагын, гүлөк минип гүлдөп ат да, күмүрө журтка сүйлөп өт, жорго минип кылдап өт да, жамы журтка ырдап өт. Ырың бир журттун ынагы, өзүң болгун чырагы, сынчылардын сынын ук, таңырчылардын ырын ук, жомокчунун издеп ук, ушакчыны уктап ук, акылмандың аңдап ук да, дудуктарды жаңдап ук, чечендердин сөзүн ук, көсөмдөрдүн көчүн ук, конусчунун күүсүн ук да, кыякчыны кылдатып, добулбастын доошун, чоорчуну чордоп ук, темир колдун күүсү да, термелтип жанды жыргатып, терең талдап таасын ук. Жолоочуну жолдон, добогердин доосун уккан, манасчыны түнү, кошокчуну кошуп ук, боз балдардын ырын ук, булбулдардын ырын ук да, кыз баланын сырын ук, боздогонду бозуп ук, бекбекейди безеп ук, корундуну тосуп ук да, замананын зарын ук, капырлардын каарын ук, мусулмандын жайын ук, кыргыздардын жоосун ук, кытай калмак доосун ук, мүлдө журттун баарын ук. Нуска сөзүң кап болсун, санатырың сан болсун да, сандыра сөзүң саз болсун. Калың кыргыз элине кадырың артып бак болсун. Жолунсуз сөздү сүйлөгөндө жулунган ырчы көп болот, жыр түшүндө сөз болот. Ыр кадырын билбеген өйдө төмөн сүйлөгөндө, жуксузга көңүл бөлбөгүн. Журт алдында айтышып жолдун жаман сөзү угуп, жанында жолой көрбөгүн. Каадасыз сөздү сүйлөгөн калкыган ырчы көп болот, калк ичинде сөз болот да, сөз кадырын билбеген өйдө төмөн сүйлөгөн кадими ырчыга кайрылып көңүл бөлбөгүн. Калк алдында айтышып кадырың калчу сөз угуп, карыш жолой көрбөгүн. Баркыңды төмөн түшүрбө, баратыңды өчүрбө, кадырыңды түшүрбө да, кадимиң атың өчүрбө. Адеби жок ырчынын артында жаман сөз калат, анык нускаң ырчыдан да ааламга кетчү кеп калат. Кайрылып сени көрбөсмүн, кадырыңды сыйлай жүр, Арыстанбектин ыры деп да арткыларга ырдай жүр. Арыстанбек ырдап бүтүп, энтигип, терин аарчып отуруп калат экен дейт. Ошондо жеңи жок ордунан учуп туруп, Арыстанбекке барып, экөө ата баладай болуп кучакташып көрүшөт экен. Андан кийин Арыстанбек жеңи жокту бир жума үйүндө мейман кылып, өзүнүн тууган уругун, элин чакырып, ырдатып, экөө алым сабак айтышып, элдин черин жазышат. Андан кийин Арыстанбек жеңи жокту аттап тондоп, жанына жигит кошуп берип, өз элин бир ай кыдыртып ырдаткан экен дейт. Акырында жеңи жок кайтып кетип атып, Арыстанбектин ак батасын алып, аны унутпаска ант берип, аксыны көздөй жол тартыптыр.